24 юные воспитанницы отделения женской борьбы специализированной детско-юношеской спортивной школы Олимпийского резерва имени Радбека Саратбаева выехали на учебно-тренировочные сборы на побережье озера Иссык-Куль. Сборы под руководством Мэри Мамуновой и Айзады Жаналиевой пройдут с 5 по 19 февраля в спортивном центре «Орион». Многие девочки едут на сборы впервые. И, наверное, эти сборы они запомнят надолго. Ведь вместе с ними едут наши чемпионки Айсулу Тыныбекова и Айпери Медеткызы. Азыркы жашкы стар ушул. Алдыдагы өзүн эжелери менен, мисалы ушул эле Айпери деле ушундай кичинекей кезинде келип баштаган, айылдан Мэри ушундай кичинекей кезинен келип баштап, ушундай кезинен чоңдор менен аралашып, бүгүнкү күндө кандай гана ийгиликтерге жетип атат, өзүңөр баарыңар көрүп атасыңар. Мен дагы үмүт кылам. Мен дагы ойлойм, ошо силер дагы тилек кылып, силер дагы ушундай үмүтүңөр абдан чоң, анткени бүгүнкү күндө өзүңөрдүн кыздарыңарды аялдар күрөшүнө берип, колдоп, түшүнүп алып келип жатканыңарда бул аябагандай чоң жетишкендик. Ал эми ушул чоң ийгиликти дагы жаратат деп мен чоң үмүттөнөм. Ал эми ошол чоң ийгиликтерди жаратыш үчүн бардык, мен ойлойм, мурдакы жылдарды алганда, 10 жыл мурункуну алганда, мисалы биздин айперлер билесиңер, мурун кандай условиялар болгон, азыр болсо кандай условиялар, шарттар түзүлүп берип атат, мүмкүнчүлүктөр түзүлүп берип атат. Ошондон улам мен ойлойм, бир гана жакшы окуп биринчиден, анан экинчиден жакшы эмгектенсе, жакшы машыкса, албетте жакшы ийгиликтерге жетет. Удачной подготовки к предстоящим стартам спортсменкам пожелал директор СДЮШОР имени Радбека Санатбаева Каныбек Жалчубеков. Кыскелиндер арасында дүйнө чемпион, Азия чемпион, Олимпиада чемпиондору чыгат буйруса. Мен ага бир гана мээнет кылышыбыз керек буйруса. Биргеликте ойлоңуздар, биз эле эмес, сиздер дагы ата энелер. Ата эненин салымы боюнча спортто жалгыз эле эки адам күрөшүп атса ойлойт экөө эле депчи, жок. Бул жерде чогуу машыккан кыздар, ушундай жол көргөзгөн эжелери, үйдөн жол көргөзгөн ата энелер, ошентип анан врач, массажист, агайлар жалпы жолунан келип анан бир ийгилик жаралат. Анан кээ бирөөлөр төш кагып атпай, мен өзүм жетип алдым депчи, андай эмес. Мен ушу 22 жыл спортто жүрүп, мен ошону сездим да. Кстати, родители девочек, которые хотят приобщить своих дочерей к спорту, могут обращаться в СДЮШОР имени Радбека Санатбаева. Здесь есть отделение женской борьбы. И кто знает, может именно из ваших девчонок вырастут новые Айсулу Тыныбековы, Айпери Медеткызы и Мэрим Джуманазаровы. Сергей Рахмат, возможно, теперь сбор Алкатоткан, Вильгаду Чонгзардан. Главное, кстати, Айтар Мигилик. Аман эсен ден соолук баркөлөр, без травмы. Ошо эми самый главный азыр ушу Айсулуга бата кылып турайлы. Ошо буюрса Олимпиада кыргыз эли даам этсе мындан дагы кыздар келет буюрса. Ошо ийгиликтүү аман эсен барып келели, Кудай буюрса.